кыргыз жана орус тилдеринде таанышып турсаңыздар болот. Уктуруубузду улантабыз. Жогорку кеңеште кумтөр алтын кенинин ишмердигин иликтөө боюнча кезектеги комиссия түзүлдү. Бул комиссиянын мааниси жана мурдагылардан өзгөчөлүгү, зарылдыгы эмнеде? Ара көз шарай талкуусунда бүгүн ушул жана башка суроолорго жооп издейбиз. Талкууну Бишкектеги студиябыздан Түзөбодо Бурулкан Турдубек кызы алып барат. Бурулкан, саламатсызбы? Сөз сизде. Саламатсызбы, Айнура. Кутмандуу кеч, кадырлуу угарман жана көрөрман. Жогоруда айтылган депутаттык комиссия, кумтөр алтын кенинин ишмердигин иликтөө боюнча депутаттык комиссияны депутат Республика Ата журт фракциясынын мүчөсү Жыргалбек Турусбековдун демилгесине ылайык өткөн аптада түзүлгөн. Ошол жерде бул комиссияны мамлекеттик комиссияга айландыруу аракеттери жүрүп жатат. Депутаттык комиссиянын төрагасы Акылбек Жапаровдун билдиргенине караганда, мындай сунуштар өкмөттөн жана өкмөткө кирбеген структуралардан да келип түшүп жатыптыр. Биз бул маселелердин айланасында бүгүн биздин конокторубуз менен чогуу талкуулайбыз. Бүгүнкү биздин конокторубуз Жогорку Кеңештин төрагасынын мурдагы орун басары, кумтөр маселесин иликтеп жүргөн мурдагы депутат Кубанычбек Исабеков жана Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Бектур Асанов менин жанымда студияга келип отурушат. Саламатсыздарбы? Андан тышкары бизге Кыргызстандын Тоо кенчилер бирикмесинин төрагасынын орун басары Дүйшөнбек Камчыбеков кошулушу керек. Ал премьер-министрде жолугушуу болуп аткандыгына байланыштуу бир аз кармалам деп эскертти берүүнүн алдында. Биз болсо талкуубузду уланта берели. Депутат Жапаров бүгүн убактысынын тарчыктыгын айтып, талкууга келе алган жок. Мурда билдиргенине караганда, ушул жаңы комиссия буга чейинки комиссиялардын чечимдерин, аткарылбай калган иштерди, аткарылгандарын да териштирет экен. Бул боюнча Жапаров ушул 20 февралдагы Жогорку Кеңештин сессиясында билдирген экен. Биз ушунун кыскача пикирин уга алалы азыр. 12 жылы государственный комиссия түзүлгөн экен. Андан мурун Садыр Нуркожоевич жетектеген парламенттик комиссия түзүлгөн экен. 366 барак 50 том чогулган экен. Мындан тышкары государственный комиссиянын бүт чечимдеринин баары турат. Ошолор эмне үчүн аткарылбай атат? Ошону бир карап коюшубуз керек да биз. Эмне үчүн биз фискалдык комитеттен 5 жылдан бери өкмөткө тапшырма беребиз? Алтындын баасы кескин түрдө өстү. Мына $1200 болгондо комитет фискальный тапшырма бергенбиз атайын. Сверхдоходко салык киргизгиле. 8 жылдан бери укмаксан көрмөксөң баары тең да. 2012 жылдардан бери рекультивационный фонд бизге келе элек кайра. 2006 жылы комиссиянын жыйынтыгы чыккан. Рекультивационный фонд Кыргызстанда келип ачылсын деп. Мына ошондой мүчөлүктөрдүн баары турат, урматтуу коллегалар. Азыр мен ойлоп атам, өкмөттөгү парламенттагы бириге турган болсо, 1-2 айдын ичинде жыйынтыктардын баарын ушу парламентке алып чыгабыз. Мына ушундай иши кылып азыр мамлекеттик комиссияга айландыруу процесси жүрүп жаткан экен. Буга чейин дагы бир кеминде бир 10 комиссиялар түзүлдү 26 жылдан бери. Бардыгы маселелерди чечип, токтомдорду кабыл алып, анан тапшырып, өкмөткө ушундай аракеттер көрүлүп жатат. Бүгүнкү күндө мына ушу жаңы комиссияны түзүү, кумтөрдүн айланасындагы аягы көрүнбөгөн ушул талаш тартышты жөнгө салууга канчалык жардам бере алат? Сиздердин пикириңиздерде. Кубанычбек мырза. 1992 жылда комиссия түзүлгөн. Легендарды парламенттин убагында Раматов Турдакын Суалиш баштаганда комиссия болгон. Бүгүнкү иштей турган комиссиянын жетекчиси инебиз Акылбек Жапаров дагы 2005 жылы премьер-министр болуп турганда тиги Алмазбек Шаршенович дагы комиссия түзүп, ошол комиссияда иштеген. Анда Орозбек Дүйшөев, Алмаз Жакыпов, анан Арсланбек Малиевдер ошол комиссияда болушкан да. Тилекке каршы комиссиянын жыйынтыгы чыкпай калгандагы бир топ маселелер туура эмес болуп, биздин Жогорку Кеңештен бул ратификациядан өтпөй кайра назат кеткен. Бүгүнкү комиссия жөнүндө айтсак, бул мен юрист катары айткым келет. Жогорку Кеңештин кухнясын түшүнгөн киши катары. Бул Жогорку Кеңештин мөөнөтү октябрда бүткөн. Демек, ошол эле кумтөр эл аралык же башка бир сотко берсе, бул легитимсиз Жогорку Кеңештин комиссиясы болуп атпайбы? Бир чети айтканда, 5 жылдык мөөнөтүнө шайланган депутаттардын мөөнөтү бүткөн. Өзлөрүнүкүн өзлөрү узартып албады. Мен деле ойлойм, эми шайлоолорду өткөрүүнүн кереги бар, анда бир 50 жылга узартып алса. Бирок бул комиссиянын жыйынтыгын
тигилер спорт этип сотко берсе нөлгө барабар болуп калышы мүмкүн да. Мен бул нерсени айткым келет. Экинчиден, бул кишилер канча жыл убакыт иштейт эмичи? Мына азыр референдум болсо, андан кийин жогорку кеңештики болгон турат, шайлоочу. Демек бул комиссия аягына чейин чыгарылабы же жокпу? Бул Темир Сариев премьер-министр болуп турганда да мамлекеттик комиссия деп түшкөн. Мамлекеттин атынан айткандай, элдин атынан айткандай президенттин эле укугу бар. Жана жогорку кеңеш, бүткүл жогорку кеңештин. Мамлекеттик комиссияны жогорку кеңеш түзбөйт. Жогорку кеңештин комиссиясы түзөт. Чынбы? Өкмөттүн комиссиясы түзөт. Булар эми мамлекеттик деп атап алганы тоже бул кичине туура эмес болот. Мен макулмун, мен замын, колу буту менен бардык жагы менен колдойм, бир жардам мамлекетке жыйынтык чыкса. Болбосо, эгер бул кишилер аягына чейин чыкпаса, эми мен 12 кишинин арасынан да көрдүм. Мисалы сунуш кылган Турусбеков деген депутат да кирбептир бул маселе боюнчачы. Ошол эле тиги Максат Сабиров да көлдүк жигит иштеп жүрдү эле бул маселе. Ал болсо депутаттыгында өткөрүп кетип калды. Анан анын ичиндеги кишилердин бир тобу мен билбейт экен бул Кумтөр жөнүндө түшүнүгү барбы же жокпучу. Кубанычбек мырза, бул жерде жана мамлекеттик комиссия түзөбүз деп маселени көтөрүп чыгышпады. Демек бул жана албетте азыр депутаттык комиссия түзүлүп турат, бирок мамлекеттик комиссияны көздөй кадам ташташты да. Ошондуктан бул процесс жүрүп атат, бирок түзүлбөй койбой турган комиссия болуп калды. Кандай аталыш болсо да. Президент түзүш керек мунучу. Анда мамлекеттин атынан болсочу. Президенттин укугу бар. Бирок бүгүнкү конституция боюнча президент экономика чарба иштерине кийлигишкенге укугу жок болот. Мына ушундай маселе болот. Президент түзө алабы ошондо? Түзгөнгө мүмкүнчүлүгү бар эмичи, мындай күч менен алып кетсечи, бирок Конституция боюнча эми бизде боло берип атпайбы? Революция болсо, революционный ситуация тигиби деп атабыз. Экономика чарба иштерин ал тургай ички сырткы саясатты өкмөт аныктайт деп турат бул конституция боюнчачы. Демек өкмөт эле өкмөттүк комиссия түзсө, болбосо биргелешип жогорку кеңеш менен түзүп койсо болот. Эми анын атын мамлекеттик эмес, бүткүл дүйнөлүк комиссия десе дагы жыйынтыгы жакшы болсо болду. Болбосо эми андан ат өзгөргөндөн зат өзгөрбөйт да. Виктор мырза, сиз кандай деп ойлойсуз? Ушул жардам бере алабы? Буга чейинки жана шиеленишкен толгон токой маселелер бар. Айрымдарын Акылбек Жапаров да азыр айтып кетип атат. Эми бизде жоопкерчилик кимде? Мамлекеттин башчысында да. 6-чы президент түзүп отурат. Эгер мамлекеттин башчысы эң негизги жоопкерчилик алган киши эмнени кааласа, комиссия дал ошонун чечимин чыгарып берет. Бул биринчи жолу 92-жылы түзүлгөндө анда Акаевка баш бербей, анда парламент тарап аяктаганда бул комиссиянын жыйынтыгы. Баягы легендарлуу парламентти билебиз да. Бүгүнкү күндө булардын максаты кандай? Түзгөн элди алдообу, же чын эле ушунун аягына чыгуубу? Бул бир гана президентке тиешелүү. А сиз өзүңүз кандай деп ойлойсуз? Менин оюм, президент кааласа, анда жыйынтык чыгат. Ошондуктан мен дагы бир жарыя айтып койгум келет ушул жерден. Мен өзүм сунуш кылам мамлекеттик комиссияга, мүчөлүккө. Бирок сизге Эгерде президент ошону кааласа, аягына чыксын десе, мени ошол комиссия, мамлекеттик комиссияга киргизсе болот. А сиз кандай максатты көздөп атасыз ошондо? Ошондо биз баягы эч кимден көз каранды эмес, коомдук ишмер саясатчы катары биз ошол жерде күрөшөбүз. Колдон келишинче жетпеген информацияны президент өзүнө жеткизебиз, коомчулукка жеткизебиз. Суроо аябай көп. Мисалы, бир эле суроону айтып коеюн. Бул киши аябай жакшы билет. Бүгүнкү күндө $2000 жакында барып атат. Бир унциянын баасы. Ошондо бизде 1 тонна $45-50 миң тегерегинде болуп атат. 20 тонна калса 1 миллиардка жакын акча. Биздин дивидендибиз кана $250-300 миллион чыгымы деп атат. Значит, $600-700 миллион. Ошондо биз 26% биздин үлүшүбүз бар. Ошондо 600 бергөндө эле 4төн 1-ин эсептегенде $150 миллион болуп атпайбы? Ошол үлүшүбүз кана. Ушундай суроолор бар. Бирок мындай да, бул комиссия алгач иштегенде 1,5-2 айда эле булардын ниети билинип калат. Эмнени көздөгөнү билинип калат. 1-2 айда жыйынтыктап бүтүрөбүз деген маалыматты да айтып атышпайбы азыр? Мүмкүн эмеспи? Конституцияны кабыл керек болуп турат, баш мыйзамды. Бул бир топ убакыт алат. Жогорку кеңеш, андан кийин жергиликтүү шайлоолор турат, референдум турат. Андан кийин жогорку кеңеш шайлоосу. Азыр эл арасында да айтып атат, булар жөн эле тиги шайлоонун алдында элдин добушун алыш үчүн ушундай шум кылып чыгаргандар депчи. Чыгарса жакшы. Бирок мен сиздердин радиодон бул депутаттык комиссиянын бир топ түшүнбөгөн нерселерин айтып коеюнбу?
көмтөрдүн ийне жибине чейин иликтеп жүргөн киши катары. Мисалы бизде мурун 67% баарыбыз эле акцияны эсептеп атабыз. Мен силерге бир коомчулукка айткым келет, акцияны өкмөт колдон алган жок. 2008 жылга чейин болгону 10 миллион доллар дивиденд алган. 65%ды кармап отуруп, 33'tü кармап отуруп, кийин 15,5-га түшүп калган. Биз кайра 33'кө чыгардык элек. Анан эмне болуп 26'га түшүп калды? Айтып берейин. Убактылуу өкмөт келди, 10-жылдан кийин. Тиги ак кеме боюнча Түрктүн жарандары сотко берди. Биздин убактылуу өкмөт адвокат да жиберип койгон жок. Тигилер утту дагы келип туруп арест койдурду. Акциядынчы биздин. Андан сырткары Надель дегенди билесиңер, банкир качып кеткен. Шершов тигулар менен Елисеевтермен иштеген жигитчи. Ал дагы Европанын сотуна барып туруп жана банк үчүн сотко берип дагы 17 миллион долларга жыгып туруп, Центерияда кыргыз өкмөтүн арест койдуруп салды. Андан тышкары булар дагы кошумча мен силерге пайдаланып туруп эл журтчулугун айтып коеюн. Эмнегедир өкмөт жашырып атат. Кыргызстандын Кумтөрдүн эсебинен алтын кендери бар. Россиянын тыбасында, Турцияда, ал тургай тиги эмеде тиги Канадада добыча кетип атат. Монголияда 2 кен бар эле, баягы Гатсут менен Бородон 42 тонна алтын алды, 42 тыйыны Кыргызстанга түшкөн жок. Ошол 60 анан 30%. Сиз дагы эмне пайданданчы? Туурабы? Жок, мен сизге түшүндүрүп коеюн. Биз деген жана консолидациялык салык дегенди киргизгенбиз. Булар чыгымдарын көтөрүп туруп, дивиденд эчтекен төлөбөй келген. Болгону 10 миллион доллар алган кыргыз өкмөтүчү. Андан көрө алтынды бөлүштүрүүгө өтүш керек болчу. Баланча тонна алтын алса, ошону Кыргызстандыкы болумчасы процент депчи. Ошону көбөйтсө буларчы. Булардын баарына батырлык тигиш керек, 12-сине теңчи. Жок дегенде бир 20%ка чыгарсачы. Эмне үчүн баары эле айтып атат, 13% мамлекеттик бюджетке, 1% Скөл фондусуна депчи. Дагы 4% бар ал жердечи. Өкмөт бекитмейинче тигилер эч кандай колдонго акысы жок. Мен сизге бул карындаштар бир нерсени айтып коеюн. Алтынды биз эле эсептеп атабыз. Эмне үчүн алтынды эле сүйлөйбүз? Жанындагы күмүш кайда? Мен иликтегем. Мисалы 1-январь 2008 жылга чейин кыргыз алтын, биздин кыргыз алтын сатат. Алтынды да, күмүштү дагычы. Тиги каналдыктар саткан жер жок. 62 тонна күмүш сатканда 62 тыйын бюджетте келген эмес. Мамлекеттик ишкана 100% деп. Анан бизде Центерияда азыр вице-президент отурат, кыргыздын жараны. 2 член совет директору отурат. Члени совет директору 20 000 доллардан алат. Бизнес класс менен учат, 5 жылдык гостиницаларда жатат. Анан кайсы ошол кыргыздын азыр эми алдыга жылалы да. Албетте сиз бул маселени байма-бай көтөрүп айтып келатасыз. Бул сиздин позиция, сиздин ишеним ынаным дегендей. Ошондой болсо дагы мына азыр жаңы комиссия, мурда комиссияларды эле ошо сиздерге окшоп абдан өздөрүнүн чындыгын далилдегенге аракет кылып келишкен, бирок азыркы жаңы түзүлгөн комиссия, жаңы топ, азыр жаңы бийлик, жаңы өкмөт кайра ошолордун үстүнөн караш керек деген зарылчылык бар деп эсептеп жатышат да. Кандай өксүктөр, кандай катачылыктар кетирген аларды, анан кантип оңдошу мүмкүн? Мисалы ошол комиссиялардын негизги катачылыктары мисалы үчүн Бектур мырза кайсы деп ойлойсуз? Эми катачылыктарды оңдойбу же кайра жаап жашырып коебу? Кеп ошондо. Сиз мисалы өзүңүз көз карашыңызда кандай катачылыктарды оңдосо деп ойлойсуз? Мисалы буга чейин булар жаап жашырган маселелерди кайра жаап коюу боюнча. Мисалы билебиз 2009 жылы акы келишимден кийин Конституциялык сот аркылуу баардык вопростор жаап салган, туурабы? Эч кийин талаш болбосун дегендейчи. Ошол сыяктуу маселелер болушу мүмкүн. А болбосо мурдагы комиссияларда көп нерсе ачык эле көрсөтүлгөн да. Ошолорду аткарылышын талап кылабыз. Эгерде булар кааласа ошол ачыгына, чындыгына жетебиз деген болсо, мен оюмча президент дагы буларды колдоп турса, анда биз тез эле чындыгына жетебиз. Мында талаш жок. Кандай кызыкчылыктар мисалы үчүн жана 16 гектар жерди берип салган үчүн экологияга байланыштуу, мисалы үчүн жана 50% дегенди боюнча дагы катачылыктар кеткен деп атышат. Эмне үчүн убагында сиздер деле бийликте турдуңуздар, эмне үчүн убагында ошо күрөшкөн жоксуздар биринчиден. Экинчиден эмне үчүн анда алар аткарууга ошол учурдагы бийлик, буга чейинки бийлик кызыктар болгон жок? Эми биз да бийликте турдук деп атасыздар. Туура, мен 4 жыл 8 ай иштедим жогорку кеңештечи. Бирок мен Кумтөр менен 45 жол соттошком. Өкмөт менен 3 маселе менен соттошуп экөөнү уткам. Бирөө басып барып койду беле колдоп. Же мен өмүрүмө коркунуч келип 2 жолу покушение болгон бирөө басып барып койду беле.
Даже сиз экөөбүздүн жердеш бир депутатыбызга өлдүктөр басып барып койгон эмес. Үйгө чакырсам дагычы. Ушундай болуп атат. Эми азыр мен сизге айтып коеюн. Бул жогорку кеңеш комиссия түздү. Молодцы дейли. Бирок ушул эле жогорку кеңеш 2 мөңгүнү берип койбоду, 2 тыйынсызчы. Кантип өзүнүкүн өзү чукуйт эми? Өзлөрү добуш бербейди ошолчу эмчи. Кандай мөңгүнү? Сиз мисалы 5 сотук жериңиз болсо, сиз сугарганыңыз үчүн төлөп атасыз. А эми үчүн миллиондогон кубту колдонгон бу кумтөр 1 тыйын төлөбөйт. Убагында мен 2 закон жолу киргизгем. Суу экспорту дегенге анан ошо тиги сууну товар деп признавать этелик депчи. Чет элдер төлөсүн. Өкмөт менен президент каршы чыгып коюп өткөрбөй койгон. Азыр ким каршы болуп атат? Парламенттик бийлик. Биздин убакта парламенттик бийлик жок болчу да. Бул бир деңиз. Экинчиден, мына 66 кыргыздын жараны өлдү ошол жерде. 129 киши биринчи, экинчи группадагы майып болду. Азыр спокойно бул жерден иш козгоп туруп, тигилердин жетекчилерин жоопко тартып койсо болот. Кыргызстандын бир ишканасында ушундай бирөө майып болсочу, кичүү баласы 18ге чыкканга чейин төлөдөт. А тигилер төлөп атабы? Жок. Компенсацияны убагында төлөдү беле? Жок, баягы сенеттенчи. Азыр эми экология бузулбай атабы? Эмне үчүн өкмөттүн өзүнүн структурасы 7 миллиард сомго биздин соттор чечип берсе, өкмөт премьер-министр келип трансписать этип салган. Сиз айткан 50% сатып алды дейт Жан Төрөн. 100% афера болгон. Элге кулагына сүйүнчү нерсени айтып атат. 50% деп. Акцияны ошол эле жогорку кеңештен жашырган Жан Төрө Сатыбалдиев. Мени да чакырган. Колун коюп, премьер-министр чакырып атам, жардам бериңиз деп. Мен барсам, баягы биз соттошуп жүргөндө бизге каршы болгон юридика бөлүмүнүн башчысы Центеран, анан вице-президент экөө келиптир. 80 миллион акча төлөдүм буларга дейт. Ой, ушул экөө кантип Кыргызстанга жакшылык кылат дейт. А көрсө ал жерде 50 деген билесиздер эмне деген. Жанагы сиз айткан тиги Акылбек айткан рекультивационный фонд жөнүндө бир сөз жок. Булар деген ишкана түзөт экен. Ошол эле маалда Кыргызстандын акциясы 700 миллион доллар болуп турган. 7 тыйыны жок туруп акцияны бекер берет экен. Акционер ким болсо колунда болсо ошол хозяин да. Андан кийин мүлжүгөн каржылыктыр кыткансып, тиги совместный предприятие калганын алып туруп ыргытып коет. Ошонун 50% биз алат экенбиз. Хвостохранилище $1 Кыргызстанга өтөт экен. Социалдык, укуктук маселелердин баары Кыргызстанга үйүлөт экен. Өлүп калса, ооруп калса, тигини бар болсочу. Сиздин оюңуз боюнча ошол сиз афера айткан болгон. маселелердин баардыгын чечиш үчүн эмне кылыш керек? Комиссиянын ишмердиги жетишпейт. Менин оюмча кесипкөй кишилерди, бул ишти билген кишилерди тартыш керек. Эмне үчүн бул комиссия жабык эшик эме өткөрдү. Мына силердин кесиптештериңер көтөрдү 2-3 күн мурунчу. Эмне үчүн эшигин жабалы өткөрүп атат депчи. Эмнеге жабык өткөрүш керек? Бул мамлекеттик байлык, элдик байлык. Эл билиши керек. Сиздин да, менин дагы талап койгонго акым бар. Кыргыз элине таандык ошол гендердин баарычы. Кугумтөрдүн коронавирус, рак оорусу бүткүл гендерге тарады. Бүткүл гендердин гендери кесилип атат. Ошол эле Алабукада чоң чыр бар, Алайда чыр бар, Нарында бар, кай жерде гана жок. Таласта бул кемин жердин баарында ошонун чыры болуп атат мисалычы. Бектур мырза, мисалы, айтсаңыз. Эми бул жерде кызык окуяда 16.000 гектар жерди берип салган дейт. Бул башка участок да. Буга жаңы тендер болуш керек башка. Туура. Абылгазиевди ошол боюнча кылмыш ишин козгоду, камады деп айтылды, бирок Абылгазиевдин Адвокаты адвокаты аны жокко чыгарды. Демек бул жерде эң чоң шек жаратчу нерсе бар да, бүгүнкү бийликке болгон. А эмне үчүн ал боюнча иш козголгон жок? Бул бир маселе. Экинчи, буга чейинки 50 анан Сапар Исаков айтпадыбы бир убакта. Биз 200 миллион долларга сатып алсак да болот, биз толук контролдуу пакет алсак болот, бирок антпейбиз, биз иштетишибиз керек деген баягы элди алдап, элди жуатып эптеп, ушинтип бир баягы өзүнүн убактысын өткөзүү да. Мен да чочуганым могу комиссиянын түзүлүшү. Бул бийлик өтө чоң, бул бийлик ушул кумтөр деген ураанын алдында бийликке келди. А элден өтө чоң талап болуп атат бүгүн. Ошол элди эптеп алдап салдап убактын өткөзүүнүн бир айла амалыбы деген менде ушундай күмөн саноо бар. Бул саясий үмүттүн экономикалык саясий. Бул жана айткандай жакынкы 1,5-2 айда билинип калат. Түшүнүктүү. Бизге азыр байланышка кечиресиз, азыр байланышка биз Кыргызстандын тоо кенчилер бирикмесинин төрагасынын төрагасы Дүйшөнбек Камчыбеков кошулду. Саламатсызбы, Дүйшөнбек мырза? Угуп атасыз да? Саламатсызбы. Биз ушул жаңы түзүлгөн комиссия жөнүндө сөз кылып атабыз. Бүгүнкү комиссия, түзүлүп аткан депутаттык комиссия мамлекеттик комиссияга өтүү процессинде деп айтып атабыз. Азыр биз акыркы түзүлдү, мамлекеттик комиссия түзүлө элек, ал жөнүндө бизде маалымат жок. Сизде кандай маалымат бар бул боюнча?
эми бүгүнкү күндө акыркы маалымат ошол жогорку кеңештин депутаттары түзгөн комиссияга мамлекеттик деңгээлдеги комиссия түзүлсүн деген бир статус берилип атыптыр. Ага дагы ошол өкмөттөн президент аппаратынан сунуш болду. Ошол сунуштун негизинде биздин дагы тиги ошол артисттерди кошсоңор деп. Андан мурунку депутаттык комиссия түзүлүп атканда алар ошол сөз кылып эле бул эми маселени билген адистер болсо, эксперттер болсо, аларды дагы кошуп чакырсак деп. Бирок тилекке каршы бүгүн ошол интернет сайттан маалымат чыгып калды. Тиги Рыскелди Момбеков да мен бул комиссиянын мүчөсүмүн. Азыркы күндө комиссия эмне жумуш кылып атат? Ошол боюнча маалымат жок. Чакырсаңар мен кое турган суроолорум бар эле. Ошол эле тиги мисалы запастар боюнча, корлор боюнча жана берилип аткан площадьтар боюнча суроолор бар эле, комиссия качан жолугат деп. Анан мисалы биз деле адистер катарында өзүбүздүн ойлорубуз, пикирлерибиз, сунуштарыбыз бар эле. Эгер бул комиссия иштеп бизди дагы тарта турган болсо, иштеп бергенге биз да даярбыз. Сизге андай сунуш түшө элекпи? Бизге түшө элек, андай сунуш түшө элек. Сиз кандай эми биз мындай деп, адистер мындай деп ойдо болот. Биз биринчи кезекте иштеп аткан компанияны бюджетке мисалы 19 жылдын жыйынтыгы менен 14 миллиард сомдой акча беришти. Иштеп аткан компанияны чочуп ташып келишибиз керек. Биринчиден биздин тиги акциялардын мындайча айтканда баасын түшүрүүгө аракет кылышыбыз керек. Анан кийин эгер иштей турган болсо, кайсы жерден кандай бир мүмкүнчүлүк тапсак болот, кандай пайда тапсак болот дегендей ой пикирлер bizde деле бар. Азыркы күндө эми биздин ушул компания аркылуу алган маалымат боюнча ал жерде кору мына 2020-жылдын 1-январына 45 тоннадай эле алтын калыптыр көлөмү. 2020-жылы да 17 тоннадай алтынды өндүрүшү ал жерде бар болжолдонгон прогнозный корлор бүгүнкү күндө аныкталып элек, такталып элек. ГКЗнын тиги запасы баланска коюла элек. Анан келечеги кандай болот? Булар өздөрү 23-жылга чейин иштейбиз деген планы бар эле, программасы. Көрүнүш жұмыстарды 23 жыл токтотобуз, 20-жылга чейин складтагы тиги запастар менен иштейбиз деп. Анан кийин комиссия кандай максат коюп атат? Эгер бизди чакырса, биз алардын оюн угуп, өзүбүздүн сунуштарыбызды бергенге даярбыз. Жакшы, негизи сиз өзүңүз Дүйшөнбек мырза, комиссияны түзүү демилгесин сиз туура кабыл алып атасызбы? Ушул комиссияны түзүү Кумтүргө байланышкан жанагы бир аягы жок талаш тартыштардын бардыгын жөнгө салууга салым кошо алабы? Сиз ошого ишенесизби? Эми кандай деп айтсак, кандай десек, мисалы комиссия чогуу отурум кылса, бизди да мисалы чакырса, анан эгер коюлуп аткан бир максаттарын, ойлорун ачыкка чыгарып айтса, анан кийин биз адистер мына көп жылдан бери көз салып жүрөбүз да бул кеңи дагычы кандай иштетип келип атат, кайсы жылдары кандай келишимдер түзүлгөн, канча комиссиялар түзүлгөн, комиссиялар кандай жыйынтык чыгарган, кандай сунуштар берилген, ал тиги жыйынтыктары бүгүнкү күндө аткарылдыбы, сунуштар аткарылдыбы, анын баарын мисалы үчүн кечиресиз. Анан кийин ачык булардын ойлорун уксак, анда биз өзүбүздүн сунушубузду айта алабыз. Анан булар жөн эле мурунку чечилген комиссиянын тиги жыйынтыктарын ревизия кылабыз десе, анда эч кандай жыйынтык чыкпайт анда. Сиз мурда иштеген комиссиялардын жыйынтыктарынын аткарылышы, токтомдордун аткарылышы канчалык деңгээлде сизди канагаттандырды буга чейин? Эми мисалы Темир Сариевдин учурунда иштеген комиссиянын жыйынтыктары ошол бойдон аткарылбай калды да. Чоң көлөмдүү документ чыгарылган. Ал жерде мисалы бизди адистерди кызыктырган техникалык аудит кылыш керек деген маселе коюлган. Ошол маселе дагы чечилген жок, каралган жок да. Анан бүгүнкү күндө ошол мен башында айтып аткандай комиссиянын түпкү ою эмне, максаты эмне? Ошону мисалы булар башында закрытый жабык түрүндө өткөрөбүз деди эле, мүмкүн ошол жабык түрүндө өткөрүп айтса, анан биз адистер катарында туура маселе коюп атпасыңар, же бул мунуңар болбой турган нерсе, аны аткарылбай турган нерсе деп өзүбүздүн ой пикирлерибизди айтабыз. Жакшы, сиз байланышта болуп турсаңыз, Дүйшөнбек мырза, биз азыр интернет аркылуу Азаттыктын YouTube каналы аркылуу дагы көрүлүп атат. Азыр радио версиябыз ушу менен жыйынтыкталып атат. Биз азыр көрөрмандарды, угармандарды YouTube каналына чакырабыз Азаттыктан.
жана Бектур мырза сиз бир нерсени киреше боюнча бир нерсени козгоп кеттиңиз да. Мисалы үчүн депутат Эрмамат Тагаев айтып атат, бүгүн киреше маселесине мамлекетке толук түшпөй жатат киреше Кумтөрдөн атат да. Кумтөр ишканасында коррупциялык схема барын айтып атат. Майда мисалы үчүн Кумтөрдүн айланасында 92 ишкана түзүп алышканын, анын баардыгы ошо кирешени жашырууга пайдаланылып аткандыгын, буга жогорку мамлекеттик чиновниктердин да тиешеси болушу мүмкүндүгүн айтып атышат да. Мунун чындыгы барбы? Сөзсүз түрдө чындыгы бар. Кубанычбек байке жакшы айтып кетти. Баягы мафия депчи бул. Бул кирешени көрсөтпөй, башка ишканаларды ачып алып, башка мамлекеттерде мындай баягы изилдөөгө, башкага мындай чыгымдар жасап атабыз, пайда жок дегендей, ошо биздин 25 жылдан бери алдап келет да булар. Бул жөн алдап кое албайт да. Буга биздин мамлекеттеги эң чоң киши, биринчи киши, булар менен тили бир. Биринчи президент, экинчи президент, үчүнчү президент, төртүнчү президент. Мына мен ойлойм да кээде баягы Кудайдын буларга баягы жазасы бүгүнкү күндө баарына тийип атат депчи. Ошолор менен биригип алышып, ошолор менен кепке келип алышып, ошентип бизди талап тоноп кетет. Могу элдик революциялар дагы биринчи, экинчи революциялар баягы шайлоо деп атпайбызбы? Бул сөзсүз түрдө бул Кумтөрдүн таасиринен болуп келди да. Жакшы, бизде эми коррупциялык схема деген нерсе бул ар бир экинчи сөзүбүз ушул болуп калды да. Бирок ошонун андан арылуунун кандай жолу бар дейт? Мына бийлик ошон үчүн эл өзүнүн ишин жасап атат. Бийликти алмаштырып атат. Коррупция менен күрөш деп. Бирок бир дагы бийлик коррупция менен күрөшпөй, тескерисинче коррупцияланышып, аралашып кетип атат деп. Бүгүнкү күндө дагы бүгүнкү президенттин, бүгүнкү бийликтин элдин ошо бийликтен талабы ошол. Ошол талапты күрөш алабы, күрөш албайбы Кумтөр? Бул жакын күндөрдө билинип калат. Могу комиссияны жыйынтыгы менен иштеши менен. Түшүнүктүү. Сентеранын акцияларын дээрлик бир 3/1 кармап отурган менен Кыргызстан ушул дивиденд маселеси дайыма жергиликтүү талоочулардын күмөн жаратып келатат. Дайыма ошо айтышат, дивидендке ар кандай пикирлерди айтышат. Мисалы үчүн 2,2 миллион доллар дивиденд алган былтыр. Анан быйыл дүйнөлүк рынокко баа көтөрүлгөн акциялардын пакетин сатып, анан экономиканын тешиктерин жабуу демилгеси көтөрүлдү. Бир топтор айтып чыгышты, окусаңыздар керек, ошону сатыш керек деп. Бул канчалык туура демилге сиздин оюңуздар, сиздердин оюңуздарча? Комиссия ушул маселени мындай эске алып, жөнгө салып бир иши мүмкүнбү? Мен сиздерге бир фактыларды айтсам, азыр бул жарыла турган бомбага окшош да. Кумтөрдүн запасы 1987-89 жылдары бекиген. Советтер Союзунан бекиген, Москвадан. Ал жерде 716 тоннада бекилген. Андан кийин жана борбордук Юго-Запад, анан Сары Төр деген үчөө биригип 10.070 гектар жерди беришкен Акаевтарчы. Ал жерден эми кыскасын айтканда булар салыктын баардык түрүнөн бошотуп салган. Таможня тиги булардан. Жана 16.330 гектар жер боюнча азыр түздөн түз иш козгоп туруп камаш керек болчу. Бул судья Карагулова, мен 2013 жылы сотко кайрылдым. Себеби мен Атамбаев премьер-министрге кайрылдым да, деди, Данияр Сөнүп мыйзам берип салды, тендери жок, 16 гектар. Ал жерде бир да келишимде мындай жок. Өткөргүлө мындай. Тендерден өткөргүлө. Алар уже колдонуп атат дегени депчи. Ал жерде Жети-Өгүз районунун, Жети-Өгүз айыл өкмөтүнүн, Кырдык, Липинка айыл өкмөттөрүнүн жери кеткен. Кызыл китепке кирген жерлер кеткен андан тышкарычы. Особо охраняемый жерлер кеткен. Ал жердегилер жолдорду салып казып талкалай баштаган ужечи. Эми ошол 10.070 гектар жерге бошонгон салыктан, таможнядан бошонгон имуществону алып келип туруп тиги жерге колдонуп атпайбы? Эмне үчүн ал жерге налог бизге бажы төлөмдөрүн төлөшпөй туруп колдонот? Бүгүнкү күнгө чейинчи. Абылгазиевдики эмне буга орден бериш керек бандачы. Ал эмес, бул эмес деген менен. Бирок ал Абылгазиевдин өзү кол койдубу? Эмне Сооронбай Жээнбековдон уруксаты жок деп атасыңарбы? Жок, ошондой болгон. Андан сырткары эсептеп көрсөңөр 70-26 тоннаны 400 тонналыдай эле алтын официалдуу түрдө алынды. Мына 97 жылы фабриканын биринчи алтында добычасы башталган. 10 жылдан кийин Кыргыз өкмөтүнө управление бериш керек болчу дегилер. А 13 жылы 31 декабрда Танаев мас болуп отуруп Акаевдин командасы менен кол коюп туруп баары кеткен. Центера түзүлүп, бул афера болгондо.
Анан 400 тонна алтын алынса, калган алтыны кайда? Мына геолог айтып атат, 40-50 тоннадай алтын бар депчи. Калганы кайда кетти мына? Алтын бар жерде кан бар, өлүм бар, алыптын деген сөз булчу. Бул жерде аябай чоң коркунучтар да болот. Эгер бул комиссиянын акылы жетсе, ошону иликтебейби мына? Кайда кетти алтын деп. Мисалы Монголиянын эли болгон 2,5 миллион калкы бар. Алар деген жана Центерадан, мисалы Бородон, алар эмне кыргызды? Законду киргизип коюшту. $550 bir унцияның баасы өскөндө 70% бюджетке төлөнсүн дейт. Ошон үчүн иштебей калды булар. Сиз кандай деп ойлойсуз? Мисалы үчүн ушу жана конкреттүү суроого өткүм келип атат. Акцияларды сатуу аркылуу экономиканын Акцияны карма отура берсе бул кагазга айланат. Бирок капитализация болуп атпайбы? Азырчы мисалы жанагы Центеранын акцияларынын эсебинен Канададан алтын казылып атат ужечи. 2,5 тонна мурдагы жылы алды. Өткөн жылы 4,5 тоннадай алышты. Бул капитализация болуп атат. Ошол эле тиги Турцияда геништесе, Россияда геништесе бул жакшы болот эле. Бирок биздин ошо атка минерлер ошону колдоно алып атабы? Жок. Помидорун Италиядан ичкен жегенин бананын Панамадан алып келдик, сууну Франциядан алып келдик деп булар отчет берип келген. Затратасын көбөйтүп туруп эле дивиденд жок болуп келген. Аны караган эч ким болгон эмес. Өздөрү кайпаш болуп кызыктар болгондо. Жеген кичкенге сары кулуптарчы. Дастан сары кулуптар, башка сары кулуптар эмес. Демек сиз деги эле түп тамырдан бери ошондой жанагы канча үлүш болсо да үлүшкө кирбеш керек деген позиция. Менин позициям баасы чыгып турса, азыр акцияларды колдонуш керек. Сатыш керек. Кичинеденчи. Бир эле күн абал кылып эме кылбайчы. Азыр могу комиссия түзүлдү, бир жумадан бери акциянын баасы түшүп атат азырчы. Эгер бул комиссия жыйынтык чыгара алып койбойсо, бул комиссия элдин душманына айланып калат. Себеби биздин рызкыбызды булар булгап койгон болуп атат. Түшүнөсүздөрбү? Мен деле бир комиссияларда иштегем. Бирок биз чыкканбыз. Мисалы бийик тоолуу коэффициентти мен соттошуп атып бийик тоолуу коэффициент алып бергем элге. 2,4 эсе айлыктары көбөйгөн. Жер налогу мен 300 миллиондон ашыгын соттошуп атып алып бергем элге. Жаман болду беле. Жанагы биздин Кыргызстандын продукциясын алдырганбыз. Азыр эмне карашпайт булар? Кытайдын алмасы жеп атат ошол жерде жашаганда. Сиздер үчөөңүздөргө тең да кийинки суроо ушул. Дүйшөнбек мырза, сизден баштайбыз го дейм. Депутаттык комиссияны жетектеген 12-жылы жетектеген Садыр Жапаров кумтүрдү улутташтыруу зарыл деп айтпады беле. Анан быйыл ал оюнан кайтты, себеби муну баягы кумтүрдүн алтын аз калып баратат, эми зарылчылык жок, болгон мүмкүнчүлүктү азыр болушунча пайдаланышыбыз керек, мамлекеттин карамагында туруп деп атат да. Деги эле эми ага каршы болгондор да бар, мисалы үчүн деги эле улутташтыруу аркылуу маселени чечүү мүмкүнбү? Дүйшөнбек мырза, сиз кандай дейсиз? Эми буга мындай деп жооп берсек болот да. Улутташтыруу маселеси негизи мыйзам чегинде мүмкүн. Бул 62-жылкы ООНдун кабыл алынган резолюциясында дагы ошо кен байлык кайсы жерде жайгашса, ошол кенди башка бир компаниялар иштетип атып, ал эми жергиликтүү бийлик улутташтырам десе, ал мүмкүн деп жазылган. Бирок ал жерде дагы бир кемчилиги бар да. Эгер биз улутташтырабыз десек, анда ал иштетип аткан компаниянын чыгымдарын биз кайра төлөп беришибиз керек. Компенсация кылып, компенсация төлөнөт деп жазылган да. Мындан бир 2 жыл мурун дагы Азырбек Бекназаров дагы ушундай бир чоң жыйын өткөргөн. Ал жерде Базарбай Мамбетов окшогон бир топ адамдар катышкан, чоң талкуу болгон. Президенттин указынын мыйзамдагы долбоору даярдалып, ошону улутташтырабыз деп. Ошондо деле айтылган 2 жыл мурун. Анда бул алтындын кору да кичине көбүрөөк болчу. Алардын эсептөөлөрү боюнча, ошол Базарбай Мамбетовдор менен Бекназаровдун эсептөөлөрү боюнча биз эгер улутташтыра турган болсок, аларга $3 миллиард компенсация төлөп берет экенбиз депчи. Мындан 2 жыл мурун биз эсептеп келсек, кумтүрдөн түшө турган пайда болгону $2,5 миллиард болот экен да ошол кезекте. Анан эми $500 миллион биз өзүбүздүн өлкөбүз, мекенибиз кайдан табат деп пайданы. Мүмкүн эгер мисалы ошондой да имиштер чыгып атат улутташтыруу деп. Ал жерде кору толугу менен аныктала элек болсо, жер астында. Балчок мырза айткандай, мына бүгүнкү күндө 500 тоннадай алтын иштетилди. 200 тонна алтыны 3500 метрден ылдый жетип, 3200 метрден төмөнү бул подземка менен иштетип турган тиги корлор болчу. Алар бүгүнкү күнгө чейин ийилген элек.
чалгын иштери ал жерде жүргүзүлө элек. Ал жерде ошол 216 тонна алтын дагы бүгүнкү күндө барбы жокпу, ал дагы белгисиз. Анан биз аз кору менен турган алтынды улутташтырабыз десек, алар мисалы жок дегенде 3 эмес бүгүнкү күндө 4 миллиард доллар деген эмени компенсацияны төлөп бересиңер десе, биз кайсы акча менен төлөп беребиз андачы? Маселе ошол жерде да. Ошон үчүн адистердин катышуусу керек. Адистер өздөрүнүн оюн айтыш керек. Адистер сол Комтөргө да тартпаш керек, ЦМТРга да тартпаш керек. Кыргыз өкмөтүнө дагы мисалы айтканда тартпаш керек. Алыс гана сөздү айтыш керек таасир катарында. Бүгүнкү күндө момундай анан өзүңүздөр чечимин ала алыңыздар керек. Бектур мырза, сиз кандай деп ойлойсуз? Менин оюмча азыр 300 болосо 200 тонна алтын бар. Бүгүн тереңде казуу кымбатыраак деп атпайбы? Технология күндөн күнгө өнүгүп атат. Кандай болгон күндө да бул мамлекеттин элдин кызыкчылыгына иштеш керек. Мен ойлойт элем муну мамлекеттештириш керек, улутташтырыш керек. Себеби биз тарыхтан аябай жакшы билебиз, акыркы 50 жылда Венесуэлада, араб өлкөлөрүндө, Сауд Арабиясында ушундай компаниялар келип, кен байлыктарын алышып 100% өздөрү иштеп, кийин алар улутташтырды. Кеп бир 200 тонна алтын деген бул 10 миллиард доллардын тегереги. Мен оюмча Темир Сариевдин учурунда 700 миллион доллар биз компенсация төлөп беребиз деген, улутташтырсак болгону. 3 миллиард 4 миллиард деп элдин башына айлантпаш керек. 700-750 миллион. Бул Ишенбай Дүйшөнбиев болуп да биз эсептегенбиз 700 миллион тегерегинде компенсация төлөп беришик. Ал бир күндө төлөнбөйт. Ал шашпай. Балким 10 жылда төлөйбүз. Алтынды казып алган учурунда. Ошондуктан менин оюмча бул эң күн тартиби, буну улутташтыруу керек, ойлонбош керек. Себеби баары бир бул киши жакшы билет. Анын тегерек четинде дагы 16 000 гектар жер, ал жерде дагы ондогон жүздөгөн тонна алтындар бар. Себеби ошол жердеги алтын иштеткен завод бизге кийинки да керек. Сиз ошол кайсы бир булактарга таянып атасыз да? Сөзсүз түрдө. Биз депутат кезде барганбыз. Ошондо Кумтөрдө иштегендер ачык эле айткан. Булар тоолордун баары алтын тоолор деп. Жок дегенде бир 2,5-3 миң тоннадай алтын бар деп. Кубанычбек мырза, сиздин пикириңизди уккум келип атат. Комтөр менен аркы бизден Ак Сууда дагы алюминий ал убакта тиги ошо кен көп деп Ак Суу жактан дагы билесиңер Союз убагында курулуп келатып токтоп калган жер бар. Мен космостон алынганда снимктар бар. Жылкы бар атат. Эми жана 16 300 гектар жерди каналдыктар жөн эле алган жок. Минели деп алган жок. Же баштырып тиги акыта калат. 10 тоннадан ашык казып алган эле да. Мен жана геолог бир тууганга да айтып коеюн да. Биз да Кыргызстан көп эл аралык уюмдардын мүчөсү. Бизге өтө пайдалуусу бул экономикалык хартия деген бар дүйнө жүзүндө. Кыргызстан да анын мүчөсү. Ал жерде четко ясно жазылып турат. Эгер Кыргыз өкмөтү биздин алтын бизде болгондон кийин Кыргыз өкмөтү биздин конституцияда жазылып турат. Улутташтырганга акысы бар деп турат. Алганга бар. Тиги чет элдик болобу, анын үстүнө бизде эл аралык келишимдер дегенде мыйзам бар. Анын деген 11-чи беренесинин 13-чү пунктуна жазылып турат. Тоо кен байлыктары жөнүндө келишимдер независимо жеке тараппы, мамлекеттик тараппы, чет элдикпи, биздикиби сөзсүз түрдө ратификациядан өтүш керек деп турат. Демек, биз закон боюнча алып койгон акыбыз бар. Башка маселе, эгер биз андан кутулабыз десек, 700 миллион деп атпайсыңарбы? Аны да төлөбөй койсо болот. Коррупциялашкан, чиймелешкен маселе бар. Эмне үчүн жана мен дагы бир жолу кайталап коеюн. 66 киши өлсө, тоог өлгөнгө барган жок биздин жарандар өлүп атсачы. Инвалид болуп калып атса. Алар майын калпып кетип атат дагы биз эми көк сүтү менен калабызбы? Анын үстүнө келишимде четко ясно жазылып турат. Кумтөр 1, Кумтөр 2 деген. Кумтөр 2 деген жердин астына кириш керек болчу. Да, ал кымбат баалуу техника алыш керек. Ал айдоочу булардын баарын техникалык жактан окутуш керек. Бул жерден эмес, башка жерден. Биз мына ошол эле Роза Сакина Отунбаева, ошол эле Сергей Ибраимов жана министрлер болуп барганбыз Невадага. Мен ошо комиссияны 716 метр жердин астына киргенбиз. Көргөнбүз ал. Өзүнчө шаар жердин астынан делечи. Эмне үчүн булар ошону курган жок? Алар деген азыр үстүн алып кетип атат да баарын көмүп салганда биз эмне менен калабыз? Бул бирдеги эле басып алганга мен каршымын. Себеби хвостокрасияны бир ачып ийсе эмне болот? Килейген аңгек менен калабызбы? Андан көрө жанагы рекультивациялык фондду алып келиш керек биринчи жолу. Кайра калыбына кетириш керек. Экинчиден, ушул эле Акылбек Жапаров министр болуп турганда, мен ошо комиссияда иштеп атканда, Кумтөр менен саллашып жүргөндө, мен экөөбүз жолугуп да сүйлөшкөнбүз, Акылбек. Бул биз азыр кыш болуп турат. Фабрика 1-2 күн токтоп калса, эчтекеге жарабай калат. Тоңот бүт баары теңчи. Ошону биз даярдап алалык. Келгиле, мону улутташтырган закону мен да алып чыккам. Улутташтыра ал десепчи.
Биз даярдык көрүп алышыбыз керек. Ал жерде кайсы сырье келип атат, кандай товар келип атат, кандай детальдар керек. Ошого акча каражатын, эл дагы айлыгын алыш керек, свет төлөнүш керек, үй чумай кылыш керек. Бул жерде комплекс иш бар. Ошол эле азыр өкмөт, ошол эле парламенттик бийлик азыр бажы менен фин разведкага, салыкка тапшырма берсе, кайдан эмнелер келип атканын өкмөт акча бөлүп туруп, даярданып алып туруп улутташтырсак болот андачы. Коррупциялык иштерин дали деп кетсек, биз бир да тыйын төлөбөйбүз. Муну деген эсибизге алышыбыз керек. Жанагыдай иштер козголсо, булардын үстүнөн бир да тыйын төлөбөйбүз. Ошондо бизге ой болобуз. А так азыр барып басып алып, талкалап тоногонго биз кыйын болдук. Мына жер үй эмне болду таластачы. Атчандар барып деген кызматкерлерди уруп согуп, вагондорун өрттөп, телевизор кийим кетелерин тоноп кетти. Андан эмне пайда тапты? Рахмат. Биз анда жыйынтыктайлы, акыркы суроо ушул Кыргызстандын үлүшүнүн азайып кетишин, улам барган сайын азайып баратат деп эсептеген айрым саясатчылар ушу комиссияны кайра түзүү майдап бербейт деп жатышат да. Бирок эми азыр комиссия түзүү аракети болуп атат, жаңы баскычка көтөрүлүү, сиздер айткандай жаңы бийлик келди деп атасыздар. Ушул жаңы бийлик бир нерсе майнап чыгат деген ой менен түзүп батышса керек. Ушул комиссия өзү мамлекеттин кызыкчылыгына дал келгидей, бир баардык тараптарды ынандыра ала турган ишенимдүү жыйынтык чыгарыш үчүн эмне кылышы керек? 2-3 позицияны айтсаңыздар. Мыйзамдык жагын иктеп чыгышы керек. Сөзсүз мыйзам чегинде болуш керек. Кыргызстан анан эл аралык келишимдерди да карап көрүш керек ошол жерде. Экинчиден кесипкөй адамдарды, кайтпас адамдарды сөз кошуш керек. Эл журт билиши керек муну. Биз элдин байлыгы болгондон кийинчи. Ошон үчүн көз карандысыз керек болсо уюмдарды дагы чакырыш керек. Экологторду чакырыш керек, экономист чакырыш керек, юристти чакырыш керек. Бажы салык кызматкерлерин баарын чакырыш керек. Укук органдарын да кошуш керек бул жергечи. Комплекстүү түзө турган болсо. Кеңири аракеттерди көрүш керек. Кеңири аракет кылыш керек. Бул бир айда бүтпөйт. Бул Кумтөр маселеси бүгүнкү келген жаңы бийлик үчүн, өзгөчө президент үчүн аябай чоң сыноо, экзамен десек болот да. Сөзсүз түрдө чечиш керек. Комиссия түзгөн аябай туура, бул киши айткандай комплекстүү мамиле кылыш керек да, тез аранын ичинде бул маселени чечиш керек. Дүйшөнбек мырза, сиз кандай дейсиз? Ошо кандай сунуштарды берет элеңиз? Комиссия сиздин оюңуз боюнча да канткенде ушул баардык тараптардын талаптарын биринчи кезекте мамлекеттин кызыкчылыгын коргой турган бир жыйынтык чыгарып бере алабы? Деген сөз бар да. Эми ал мүмкүн деген сөз да. Улутташтырса боло турган болсо, мисалы мен деле каршы эмесмин. Анда сол тиги экономисттерди, финансисттерди отургузуп, анан ал жердеги кордуна жараша, бүгүнкү биржадагы алтындын баасына жараша эсептеп келип, анан аларга биз мисалы юристтерди кошуп, компенсация төлөбөйбүзбү, ошол маселелерди караш керек. Бирок мына бүгүнкү күндө биз адистер катарында бир эле жолду көрүп турабыз да. Жана Кубанычбек мырза да жакшы айтып кетти. Мына бүгүнкү күндө биздин 77 миллиондон ашык жөнөкөй акцияларыбыз бар. Алар бүгүнкү биржадагы алтындын баасы менен 700 миллиондон жогору, миллиардка чейин көтөрүлүп кетип турат да. Эгерде булар өздөрүнүн каалап алган планы боюнча, технический планы боюнча 23-жылы көрмө жумуштарды бүтүрө турган болсо, 26-жылы толугу менен кете турган болсо, андан кийин акцияларыбыз элге отуруп калат. Ошон үчүн бүгүнкү күнү ошонун жолун таап, юристтерди кошуп жолун таап, ошону өткөрө ала турган болсок, анда мына бүгүнкү күндө бюджетибизге кошо тургандай 100 миллиондогон долларларды кошо тургандай мүмкүнчүлүгүбүз болот да. Мына биз адистер ушул жолду тандап иштешибиз керек деген оюбуз бар да. Чоң рахмат анда сиздерге. Биз ушу менен бүгүнкү талкуубузду жыйынтыктайлы. Негизи 26 жылдан бери компаниянын маалыматы боюнча ошо Кыргызстан 19-жылга чейин Кумтүрдөн долбоор иштеген ушудан бери да. Кыргызстан ушу 4 миллиард 141 миң долларга жакын пайда тапкан деп берип атышат. Чалгындоо иштери дагы жүрүп жатат деп атышат. 26-жылдан нары да уланышы мүмкүн деген божомолдор да бар. Ал албетте мамлекеттик деңгээлде кайра карала турган да алдыдагы маселе, эгер ушундай болуп калса да. Кумтүрдө жылына 16-17 тонна кен казылат экен, жана сиздер да айтып атасыздар. Ички дүң өнүмдүн 10%, өнөр жай өндүрүшүнүн 20% түзөт экен болжол менен. Центр Голдтагы үлүшү болсо 26% түзөт экен. Бирок бул кендин айланасында жаңжал менен талаш тартыштар тынымсыз эле токтогой келатат ушунча жылдан бери. Ондогон парламенттик мамлекеттик комиссиялар дагы түзүлдү. Кыскасы мындан ары канчалык жөнгө салынып кетерине дагы бир жолу
мамлекеттик дейбизби, парламенттик дейбизби, жалпы элдик дейбизби, әйтеуір кандай аталышта комиссия болсо дагы ушул мындан аркы ишти түздөп кетет, мамлекеттин кызыкчылыгын иштейт деген бир үмүттү артып туралы азыр. Ушу менен талкуубузду жыйынтыктайлы. Бүгүн биз ушул Кумтөр алтын кен ишмердигин иликтөө боюнча түзүлүп жаткан комиссиянын айланасында талкуу өткөрдүк. Бул талкууга Жогорку Кеңештин төрагасынын мурдагы орун басары, Кумтөр маселесин иликтеп жүргөн мурдагы депутат Кубанычбек Исабеков, Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Бектур Асанов жана Кыргызстандын Тоо кенчилер бирикмесинин жетекчиси Дүйшөнбек Камчыбеков катышты. Мен сиздер менен коштошом. Урматтуу көрөрмандар, саламатта болуңуздар. Сиздерге чоң рахмат келип бергениңиздер үчүн. Рахмат сизге да.